Келечек жаштардын колунда. Кыргыздын учугун улап, кылымынан келаткан каада салттын жалгай турган мына ушул жаштар. Андыктан жаштарга сапаттуу билим, татыктуу тарбия берүү — мамлекеттин башкы милдети. Бул Сооронбай Жээнбековдун программасынын өзөгүн камтыйт. Сооронбай Жээнбековдун татыктуу басып өткөн эмгек жолун, анын көп жылдык тажрыйбасын эске алган жаштар өлкөнүн келечегин дал ушул талапкерге гана ишенип тапшырууга болоорун билдирет. Талапкер менен жолугушууга келген көпчүлүктүн басымдуу бөлүгүн өңчөй жаштар түзүүдө. Балыкчы шаарынын жаштары Сооронбай Жээнбековду колдойт. Мына ушундай чакырык менен сөзгө чыккан жаштар канатынын төрагасы дал ушул талапкер гана өлкөнү өнүгүү өрүнө карай тартаарын, мамлекеттин гүлдөп өсүүсүнө жаңылыктарды киргизерин, ошону менен бирге жаштарга чоң колдоо көрсөтөөрүн билдирди. Балыкчы шаарынын жаштар канаты Сооронбай Шариповичти колдойбуз. Анткени СДПК партиясы 6 жылдын ичинде жаштар саясатына көңүл буруп, бүгүнкү жаштар саясаты алдыңкы ордунда турат. Биз Балыкчы шаарынын жаштарын бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ынтымакка келтирип, ушул Сооронбай Шариповичти колдоп беребиз деп биз ант беребиз. Жээнбеков өз программасында көрсөтүлгөн максаттардын баарын орундатууга, анын ичинде Ысык Көлдөгү шакекченин курулуш аяктарын, сот кызматкерлердин, мугалимдердин, дарыгерлердин эмгек маяналары дагы көбөйөрүн билдирди. Бул максаттарды жүзөгө ашырууга, албетте, карапайым калктын колдоосу керек. Мунун баарына тең ар бир арыз боюнча, суроо боюнча биздин штаб иштейт. Кийин Кудайым колдоп, эл колдоп, президент болуп калсам, программага кирет, анын баарын тең бүтүрөбүз, урматтуу агайын туугандар. Жана айтпадыбы, убаданы аткарыңыз деп, убада аткарам, болуп калсам кайрадан келем, урматтуу агайын туугандар, келип отчетту берем. Кыргызстандын өсүп өнүгүүсүнө, кыргыз мамлекетин дүйнө элине таанытууда кыргыз жаштарынын орду чоң. Алар тараптан сунушталган ар бир ой пикир көңүл сыртында калбоосу тийиш. Дал ушул сунуш пикирлерди каттап жүрүүсү үчүн Сооронбай Жээнбековго балыкчылыктар кызыл китеп белек кылды. Мына кызыл китеп сизге белекке берейин, ушуга жазып коюңуз. Сооронбай Жээнбеков буга чейинки кызматтарда берген убадасынын бирин да аткарылбай калганын көрө албадык деген карапайым тургундар Сооронбай Жээнбековду убадага бек, акыйкат талапкер экенин дагы бир ирет ырасташты. Биз башынан эле ушу СДПКны колдоп келатканбыз семьябыз менен. Бүгүн дагы ушу программасы, бул кишинин жана коррупцияга көп аралашпаганы, астына койгон көп максаттарды туура көрүп, анан ушу президенттикке кандидатурасын койгонуна биз туура көрүп, кошо шайлайлы деп, ушу шайлайлы деп атабыз. Ыйык сапарга аттанып жаткан өз талапкери Сооронбай Жээнбековго балыкчылыктар ак батасын берип узатышты. Кала тургундарына эстрада жылдыздарынын концерттик маанай тартуулады. Сооронбай Жээнбеков кыргыз көчү жолун улайт.